Урматтым экендаштар, саламатсыздарбы. 23 май 2020 жылға қарата статистикалық малыматқа тоқтала кетейін. Бір сутка ішінде 12 бейтап орқанадан айығып шығып, жалпысы 992 бейтап орқанадан шығарылды. Бұлар Бишкек шарынан 6, Ош областынан 3, Нарын областынан 2, жана Жалабас областынан 1 бейтап айығып шықты. Бір сутка ішінде COVID 19 тастықталған инфекцияны жаңы 30 ұшыруда табылды. Бір сутканың ішінде 1294 лабораториялық тастықта жүрген. Ошол тастықтауының жиынтығы бойынша дағы 30 жаңы ұшыру қатталып отады. Бишкек шарында 9, Ош шарында 3, Ош областында 1 ұшыр, Жалабат областында 2, Нарын областында 5, Чүй областында 1 ұшыр, Баткен областында 1 ұшыр. Жана Россия Федерациясынан келген біздің жарандардың арасынан лабораториялық изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен дагы 8 учур бүгүнкү күнү катталып, жалпысы 1433 учурга жетти. Бүгін 25 майға қарата Қырғызстанда дағы 30 адамдың анализінен коронавирус инфекциясы анықталды. Бұл туралы ертең мененке онлайн мағлұмат жиында Саламаттықты сақтау министрінің орынбасары Нұрболот Үсенбаев білдірді. Аның айтымында жаңы бейтаптар Бишкек, Ош, Жалабат, Баткен, Нарын және Чүй облыстарына қатталды. Мұныменен Қырғызстанда коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 1433 адамға жетті. Ақырғы суткада 12 бейтап сақайып, орқанадан шығарылды. Жаңы катталган бейтаптар Бишкек шаарында 9 адам, плюс Санкт-Петербургтан келген 8 адам, Ош облысында 1 адам, Ош шаарында 3 адам, Жалабатта 3 адам, Баткен облысында 1 адам, Нарын облысында 5 адам, Чүй облысында 1 адам. Бул акбар келди. Бир сутка ичинде ооруканадан чыгарылгандардын саны 12 бейтап. Бишкек шаары 6, Жалабат облусу 1, Нарын облусу 2, Ош облусу 3. Республика боюнча жалпы 992 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бир сутка ичинде COVID-19 инфекциясынан 2 бейтап каза болду. Бир бейтап Чолпонбаев, 70 жашта, республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында каза болду. Экинчи бейтап Жайыл аймактык ооруканасынын инфекциялык бөлүмүндө каза болду. 67 жаштагы эркек. Жалпы каза болгондордун саны 16 кишини түздү. Бир сутка ичинде өлкө боюнча Бишкек шаарында 5 медициналык кызматкерлер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Ал эми стационарлардан 1 медкызматкер сакайып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 280 учур катталды. Алардын ичинен 231 медкызматкер стационарлардан айыгып чыккан. Жалабат областында 159 болду, Ош областында 207, Ош шаарында 135, Чүй областында 110, Бишкек шаарында 365, Баткен областында 27, Нарын областында 272, Ысык Көл областында 14. Жана Солилеск шаарынан келген жарандардын арасынан 108, и Россия Федерациясынан келген биздин мекендештердин арасынан дагы 36-сы бүгүнкү күндө тастыкталып туруп атат. Ошо жаңы учурларды алып чыксак, 30-дон 12-си четтен алып келингендер, чисто завоз болуп атат. Завозной случай Россия Федерациясынан ошо 11 учуру келди, Өзбекстандан 1 учур, 13 киши табылганы деген бул контактта болгондор. Ошол эле учурда өткөн сутка ичинде COVID-19 инфекциясынан дагы 2 бейтап каза болгонун айтып, ошо терең кайгыруу менен жакындарына көңүл айтабыз. Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан белгилүү ишмер Чолпонбаев Мукаш Алтакыч каза болуп калды. Экинчи бейтап болсо Жайыл аймактык оорукананын инфекция бөлүмүндө 67 жаштагы биздин дайыр жаран ушул COVID-19дан кайтыш болду. Жалпы каза болгондордун саны 16 кишини түздү бүгүнкү күнү. Жалпы бүгүнкү күндө биздин стационарда тургандардын саны мына 425,
Оравалдағысы 12 болып жатады. Жандандыру бөлімдерінде 4-ті. Орташа оравалда 65, қанаттандырарлық авалда 348. Чыгарылганы 992, каза болгондор 16-га жетти. 6841 адам бүгүнкү күндө үй карантинде туруп атат, медициналык көзөмөлдүн астында. Булар жанакы тастыкталган COVID оорулары менен байланышта болгон жактардын саны. Бүгүнкү күндө обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 2307 адам түздү. Ошо чет жакта жүргөн биздин мекендештер да кайтып келген дагы эле кабыл алып атабыз. Обсервация шартына кармап, текшерүүгө алынып жатат бүгүнкү күндө.